Kadamjay rayonuna bir neçe yıl murda Tajikistan'dan kelgen etnikalık kırgızlarga kayrılman kübөлүгү tapşırıldı. Былтыркы жылда өлкө башчы Садыр Жапаров этникалык кыргыздарга жана жарандыгы жок кыргыз тектүү адамдарга жарандык берүүнүн жөнөкөйлөштүрүлгөн убактылуу жобосу тууралуу буйрукка кол койгон. Анда документ топтоп толтурууда түйшүк жана талап азайган. Кадамжай районунун акими Кутбеден Шакиров Кадамжай районуна көчүп келген 5 жаранга кайрылман күбөлүктөрдү тапшырды. Район башчысы кайрылман статусуна ээ болгон этникалык кыргыздар Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында белгиленген тартипте жеңилдиктерди алуусу үчүн негиз болуп берген документ экен деген айтып өттү. Ошондой эле этникалык кыргыздарды колдоо саясаты мамлекетте жакшы жүрүп жаткандыгын кошумчалады. Кайрылман статусуна ээ болгон этникалык кыргыздарга социалдык статус берүү жана тастыктоочу документинин болушу мамлекет кепилдеген социалдык жеңилдиктерди, анын ичинде мамлекеттик медициналык мекемелерде медициналык санитардык жардам алууга мүмкүндүк берет. Administrasiya менен биргеликте биздин башкармалык менен биргеликте этникалык кыргыздарга көбөлүктөрүн тапшырдык, кайрылман көбөлүктөрүн. Кайрылман көбөлүктөрүн алып этникалык ошо этникалык кыргыздар биздин мамлекет тарабынан берилген бардык социалдык кызматтарды ала алышат. Ушул кайрылман көбөлүгү менен кадимкидей ушул кандай муктаждыктары болсо, ушул көбөлүк менен биргеликте ушул муктаждыктарын чече алышат.